ата коомунун 35 жылдыгына арналган кароо сынак жарыяланган. Ошо кароо сынакка жобосунда талаптар бар. Ошо талаптардын бири улуу баатыр Манас атабыздын эстелигине, айкелине күн чамгыр коюу. Ошо талапты аткаруу максатында келдик. Ошондой эле биз бул жободо дагы көп талаптар бар. Биз ошо жобону аткарыш үчүн биз мурун 2017 жылы атайын Бухарага барып, Темиржан эненин тарыхый булактарын изилдеш үчүн атайын мал союлуп, зираят кылып, Куран окулуп, Асанкулова Бекбүнүн демилгеси менен мал союп, ошол жерде Куран окутуп, Темиржан эненин арбагына таазим кылып, жана анын тарыхый булактарын ачып, биз ошол илимий иштерди жүргүзгөнгө максат койгонбуз. Ошондой эле Жайыл коомунун жетекчиси бизге ушундай шарт түзүп берип, кийинки муундарды жалпы Жайыл районунун калкы өзүнүн районунун тарыхын терең билиш үчүн аны изилдеп билгендер, терең билген улуу инсандар өзүнүн билгендерин кошуп, ал эми кийинки муун дагы ага инновациялык жаңылыктарды киргизип ишке ашырыш үчүн бул максат ишке ашырылып жатат. Таланттуу жөндөмдүүлөр болсо өздөрүнүн ырларын жазышсын, кол өнөрчүлөр өздөрүнүн кандайдыр кол өнөрчүлүгү менен даңазалашсын. Деги эле жайылдыктардын колунан келген өзүнүн болгон Жайыл баатырдын намына арналган даңазалуу иштерди ишке ашырсын деген максаттар бар. Сүрөт тартуулар сүрөтүн тартышат, кол өнөрчүлөр өздөрүнүн кол өнөрчүлүгүн жазышат. Ошондой эле Жайыл ата өзүнүн дагы кыргыз эли башынан бери дасторконду эл келген, меймандос келген, кандай даам татымдуу иштерди аткарып, өздөрүнүн чөйрөлөрүндө конкурс уюштурушсын, кароо сынактарды ошонун баардыгын жазып, аткарып, ушу коомго жөнөтүш керек комиссияга. Атайын комиссия түзүлгөн, ошо комиссияга биз өзүбүздүн аткарган иштерибизди жөнөтүшүбүз керек. Биз жакында дагы өзүбүздүн топторубуз менен ыр сынактарын өткөрөбүз, ыр жазган балдарды, дил баян жазгандарды, жана ышкыбоз ырдаган адамдарды дагы биз чогултуп ишин ашырабыз. Ошондой эле биз кичинекей чакан тасма тартылса болот. Жайылды даңазалаган жакында бизде районубузда 30 жылдыкта белгиленет. Ошого дагы өзүбүздүн салымыбызды кошсок деген ниет бар. Мен ушудан пайдаланып, ушу Жайыл коомунун жетекчисине, ошондой эле ушу Жайыл баатырдын музейин ушул жакшы абалга кармап, 9 жолдун тоомунан өтүп аткан биздин коноктор, жергиликтүү калктар кайрылып, музейге келип, тарых менен терең таанышып кеткенге толук шартты түзүп турат. Ошондуктан биз Жайыл районунун айымдары, Темиржан эненин урпактары, аял заты биз таазим этип, дайыма өзүбүздүн иш-чарабызды өткөртүшүбүз керек. Музейге келип таанышалып, биз ошондой жобонун толук аткарып, дагы жакшынакай бир байгелүү орунга жетсин деген максат бар. Рахмат көңүл бурганыңыздарга.